Ошто Кыргыз-Орус инвестициялык форум өттү. Анда эки тараптын биргелешкен ишмердүүлүгүнүн жогорку натыйжалары жана жетишкендиктери белгиленди. Форумга Кыргызстандын министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров, Россия Федерациясынын өкмөтүнүн өкүлдөрү, эки өлкө президенттеринин аппарат өкүлдөрү катышты. Решение всех вопросов, которые возникают у нас внутри, у нас есть и свое видение, и есть открытость, и есть политическая воля. Уважаемые представители бизнеса, дело только за вами. Еще раз позвольте поблагодарить всех наших гостей за наш приезд и пожелать успехов нашему форуму. Спасибо. Кыргыз-Орус инвестициялык форумдун жыйынтыгы менен жалпы баасы 500 миллион долларга бааланган долбоорлорду ишке ашыруу үчүн 20 документке кол коюлду. Кол коюлган документтердин арасында капсула салынып, курулушу башталган долбоорлор да бар. Россия Кыргыз өнүктүрүү фондунун төрагасы Артём Новиков эки өлкөнүн бизнес өкүлдөрү 2021 жылдан тарта тыгыз иштей баштаганын белгиледи. В течение двух дней работы Российско-Кыргызского инвестиционного форума. Эки күнгө белгиленген иш-чаранын жүрүшүндө эки тараптын ишкерлери кызматташуунун алкагында бардык аспектилер боюнча кенен маалымат ала алышты деп ойлойм. Кызматташуунун жаңы барактары ачылды. Жакынкы убакта ушул форумда кабыл алынган чечимдердин жана кол коюлган келишимдердин жемишин көрө баштайбыз. Власти, в том числе и крупнейший сегодня инвестиционный проект строительства. Ош шаарында өткөн инвестициялык форум эки өлкөнүн бизнес өкүлдөрүнө кызматташуунун бардык аспектилерин талкулоого, алака түзүүгө мүмкүнчүлүк түздү. Бул жаңы инвестициялык келишимдерге жана биргелешкен бизнес долбоорлорго кол коюуга толук негиз берет. Азыр Россиядагы мына болуп жаткан абалдан биз Кыргызстан пайдаланышыбыз керек. Ошол жакта кээ бир ишканалар Кыргызстанга келип өз иштерин, өзүнүн филиалдарын ачышы да ошолорго биз шарт түзүп беришибиз керек. Бул форум биз үчүн азыр чоң пайда алабыз. Мына азыркы Орус-Кыргыз фондунун алдында болуп аткан форум аябай жакшы. Бизнесмендерге көп инвесторлор тартылып атат. Мына өзүңүздөргө белгилүү болгон менен кечээ Баткен облусунда чоң Кыргызстанда эң чоң заводдордун бири десем болот, газобетонный. Ошол ачылып келди. Биздин кыргыз бизнесмендер менен жана орус бизнесмендердин ортосунда көп договорлорго колдор коюлуп, буюрса инвестицияга тартылып жакшы. Форум алкагында Ош шаарынын мэриясы Россия Кыргыз өнүктүрүү фонду аркылуу лизингке автобус алуу меморандумуна кол койду. Буга чейин 50 автобус Өзбекстандан алынган, учурда шаар тургундарын транспорт менен камсыздоого 300 коомдугуна керек болуп турат. Алууга ниеттенүү боюнча гана меморандумга кол койдук. Анын баасы боюнча кандай автобустар, алардын баягы орундуктарын саны, алардын баарын карап чыгып, ошонун негизинде эгер бизге жакса, анан кийин келишимге кол коюп, баягы лизинг алабыз. Белгилей кетсек, Кыргыз-Орус инвестициялык форуму 7 октябрда Баткен шаарында өз ишин баштаган, ал эми форумдун иши Ош шаарында уланган. Алмагүл Эркебай кызы, Бектур Мойдонов, Оштова.